Мен, билесиздер, көп нерсени реклама кылбайм, реклама менен иштебейм, бирок мен өзүм колдонуп, өзүм иштетип көрүп, анан кийин сиздерге тартуулап жатам. Бул биздин өзүбүздүн Кыргызстандан чыккан аябай сонун нерсе экен. Мен азыр алдымда көп нерселер турат, ошолорду акырындан бирден бирден кылып сиздерге көрсөтүп берейин. Мына азыркы учурда суук түшүп атат. Суук түшкөндө көпчүлүгү мына сыртка чыкканда мурду бүтүп, грипп болуп, айтор, мына гайморит менен ооругандар аябай көп го. Мына ошолордо мына дарыларды ичебиз, аптекадан дарыларды сатып алабыз, канчалаган өзүбүздү врачка барып дарыланабыз, но почему-то жардам бербей келет. Мына азыр интернетте көптөгөн жылдыздар реклама кылып аткан черный тмин дегенди, омега-3, мына ошого окшогондорду ичип атабыз, БАДылардан алып ичип атабыз, эмнегедир жардам бербей жатат. Бирок биз мына Кыргызстандын өзүбүздүн чөптөрдөн жасалган народный медицина менен мына акыркы учурда өзүм колдонуп, ичип көрүп, аябай сонун результаттар болуп атат да. Мисалы, мына Бурнак деген мазь экен. Бул чөптөрдөн жасалган. Жөн гана мурдуңуздун үстүнө сүйкөп койсоңуз эле, кадимкидей эле мына Кыргызстандан жасалган, чөптөрдөн, таза азыктардан жасалган. Гайморитке эле ушул мурдуңуздун айланасына сүйкөп койсоңуз эле, аябай сонун жардам берет экен, гаймориттерден сакайып атыптыр да. Мына Кыргызстандан жасалып атыптыр чөптөрдөн. Андан кийин мындай глистогон деген бар банкада. Глистогон, бул составында бал бар экен, пижма, полынь дейт, сено, гвоздика дейт жана ашкабактын данектери да бар экен. Бул баягы балдардын ичине курт түшөт го, балдардын ичине курт ошондой баягыдай аскарида болот, кичинекей балдардын ичинде. Эми айылда жашаган балдар ар түрдүү эмелерди оозуна сала берет да. Ошол учурда балдар арыктап, аппетити жок же болбосо көп тамакты жейт, бирок семирбейт, кичинекей балдардын. Мына ошол, мына глистогон деген, мына ушул дарыны сатып алсаңыздар, аябай сонун жардам берет экен. Мен балама жардам берип атам, аппетити ачылып, айтор, ичине мындай майда майда курттар да түшүп атат да. Бул таза чөптөрдөн, таза азыктардан жасалган, мына эч кандай химикат жок, эч кандай бир аптеканын дары дармектери кошулган эмес. Мындай таза, мындай стеклянный идиште баардык эмесичи. Анан ичинде мына ушундай коюу түрүндө, сууга аралаштырып эле ичсеңиздер болот экен. Андан кийин азыр дагы бир, мына бизде баягы кальций, цинктерди көрсөтүп атат го, сетевой маркетингтерде аябай кымбат еще, аларды ичип атсак деле жардам бербей келатат. Мына биздин өзүбүздүн Био Ала-Тоо деген атайын ушундай элдерге таза азыктар менен, таза чөптөрдөн жасалган мына ушундай цинк дейт. Цинкти алып ичсеңиздер, мына болгону өзүбүздүн ичип аткан күнүмдүк мына кайнак сууну эле бир аз муздатып туруп эле, жылымык сууга бир кичинекей столовой ложка менен салып туруп эле ичсеңиздер, сонун жардам берет экен цинк. Эч кандай дары эмес, эч кандай капсула эмес, эч кандай химикат эмес, аябай сонун жардам берет. Мен азыр ала турган болсоңуздар, мына мен маалымат калтырып кетем номерде. Андан кийин мына расторопша с медом дейт, гриппке. Азыркы учурда мына вирус жүрүп атат, иммунитетти көтөргөнгө бүт баардыгы. Мына бал, составында бал бар экен. Андан сырткары жанагы ашкабактын эмеси менен, данегинен жасалыптыр. Айтор, бүт баарына чөптөрдөн жасалган, мына ушундай сонун азык экен да. Как обычно эле мына үйдө чай ичип отурганда эле кошуп ичип атабыз, жеп атабыз. Андан кийин мына Био Ала-Тоо дейт, бул эркектерге экен. Эркектерге жанагыдай простатит, мына ошого окшогон оорулар болот го, мына ошондой ооруларга ичсе болот экен. Мына Күч ала дейт, Күч ала 1001 ооруга дары деп, 1001 Күч ала деп жазып коюптур. Мына Күч аланы өзүңүздөр билсеңиздер керек, эркектерге деп айтышат, но билбейм, биз ушундай дарыларды кошуп бериптир, колдонуп көргүлө деп. Азыркы учурда биз, атабыз ичип атат, жолдошум ичип атат. Биз болсо мына балама суукта сыртка чыкканда, кичинекей кызыма жөн гана бир аз кичинекей эле мына мурдун айланасына сүйкөп коюп атам. Бурнак дейт, от гайморита, мына от гриппа, бүт баардык нерселерге дары. Мына ушундай кагаздарды дагы кошуп берет экен, кантип ичиш керек, канча өлчөмдө ичиш керек, бүт баары кыргызча жазылган. Кошумча маалымат алгыңыздар келсе, дагы кененирээк, дагы башка ооруларга, мына коронавирус деп атат, өпкө оорулары, боор оорулары, ашказан, мужской потенциялар болот го, аялдардын женский ооруларына, бүт баарына, бүт баардык ооруларга мына ушундай стеклянный идиште сонун кылып сактап койгон. Ушундай дарыларды алып ичсеңиздер болот экен. 0773 20 30 50 деп дагы мен кененирээк жазып коемун. Эми биз.